Бүгін энергетиктер кийинки көз кыш айларына даярдык көрүүнү талкуулашты. Анда өлкөдөгү жогорку чыңалуудагы электр тарамактар ишканаларынын өкүлдөрү катышып, бири-бири менен тажрыйба алмашууда. Алардын айтымында Кыргызстан өткөн кыш мезгилинен ийгиликтүү чыкты. Эми кийинки жылы да калкты жарык менен үзгүлтүксүз камсыз кылуу үчүн азыртан аракеттенип баштоо керек. Учурда өлкөдөгү көмүк чордондордун 60% жаңыланууга муктаж. Аларды кайра оңдоп түзөөгө өкмөттүн жана эл аралык уюмдардын каржылоосу менен аракеттер жүрүүдө. Бүгүн мына биздин бүт Кыргызстандын областтарынын да биздин филиалдарыбыз бар. Ошол филиалдын служба подстанциянын начальниктери, 500-220 киловатт подстанциянын начальниктери, андан сырткары биздин конокторубуз Россиядан, Казакстандан, Украинадан келген коноктордун катышуусунда семинар өтүп жатат. Бул семинардын негизги максаты бул биздин Кыргызстандын электр энергия менен Кыргызстандын элин камсыз кылуу. Эми биздин ушул кыргыз энергия системасы туруктуу, авариялык абалдар болбош үчүн, элди толук электр энергия менен камсыз кылуу үчүн ремонттук жумуштар эми башталат. Ошол ремонттук жумуштун башталар алдында ушул семинарды Ош шаарында өткөзүп жатабыз.